Могу эки кызды көрдүңөр да, э? Вот. Каяктан билем? Жакшылап. Жумшак щетка алып бербесең анан. Внимательно карагыла. Бул кыз кечээ чыгып, машинаны тазалагыч болгон да, кар мененчи, кар жаап койгон. Анан машина тазалаганга эчтемке таппай, щетка жок, биякта ачат, ачып туруп могуну алат дагы, могу темир щетканычы, мына темир, ушуну алат дагы, короче, машинаны монтип сүртөт. Мынакей, мына булар царапина кетпейт, бул жизнь кетпейт. Бүт бар жоктун баардыгын ушу менен чийип, машинаны мындайынан полностью чийип, вот кетпейт. Жүрөт, жүрөт. Мына. Кетпейт, короче, бар жок чийик, мындайынан кругом чийик машина. Мына могу щетка менен кылган, могу алдыларына чейин чийилген. Вот отурат тиги ичинде жыртайып. Ошон үчүн эч машинаны тазала, щеткалап тур, эч ишенбегиле, бербегиле дагы, тазалатпагыла дагы. Лучше өзүңөр эле таш жаза дагы, өзүңөр чыгып эле тазалап, өзүңөр эле кылып же бергенде дагы тазалабай эле кой, кар пар менен айдап кете бер деп эле бергиле вообще. Короче, вот турган жеринен азыр полный полировка бир 5000, 10 000 кетти, полностью чийик. Короче, үстүнө коем, жетпей калыптыр, кудайдан болуп. Могу эки чек наркы боковойлорун көргөзбөй эле коеюн. Ну вот ушундай жашоо, мына. Көчкө даттанып атат.